28 ноябрга дайындалган Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоонун жүрүшүндө шайлоо алдындагы үгүт иштеринин жүрүү алкагында шайлоо комиссиясынын, борбор шайлоо комиссиясынын жумушчу топтору тарабынан жана башка мамлекеттик органдар тарабынан шайлоо алдындагы үгүт иштеринин жол жоболору бузулгандыгы, деги эле шайлоо мыйзамдарынын бузулгандыгы боюнча маселелерди карап атат. Тиешелүү жумушчу топтун кароосунда мамлекеттик органдардан келип түшкөн маалыматтар да каралып атат. Анын ичинде ошол Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттыгына талапкер Момбековдунга байланыштуу маселелер, ал каттоо үчүн берилген документтеринде ушу мүчүлүштүктөр бар экендиги, тактап айтканда жогорку билими боюнча берилген документтерде маселе болгон үчүн улуттук коопсуздук кызматы тиешелүү документтер менен маалымат берилген. Борбор шайлоо комиссиясында кароонун алкагында ошол тиешелүү тараптардын далилдерин угуп көрүү үчүн азыркы кезде жумушчу топтун алкагында каралып атат. Жумушчу топто каралып бүткөндөн кийин борбор шайлоо комиссиясынын отурумунда тиешелүү чечим кабыл алынат.